Жарык болдум, түн болдум, дал ярым дечелиң. Эми сага ким болдум, бегим айым сен болдуң. Мен Самат Уланбеков. Чыгармачылыкка аралашканыма мынакей 2 жылдын жүзү болуп атат буюрса, толук кандуу. Музыка бул менин жан дүйнөм. Кичинемден эле ырдайм, жакшы көрөм. Буюрса келечекте кыргыз элине эмгек сиңирген артист болгум келет, эл артисти болгум келет. Буюрса жакшынакай ушундай тилектерим бар. Өзүм 27 жаштамын. Чыгармачылыкка албетте кечирээк аралашып калдым, бирок кичинемден эле жакшы көрчүмүн ырдаганды. Алым каным гүлбөйсүң, деги качан гүлдөйсүң. Анан мен өзүм ыр жазам, өзүм оон жазам, өзүм сөз жазам. Ошондуктан чыгармачылыкка буюрса кыйналбай эле аралашып алдым десем болот. Буга чейинки чыгарып ырдап келе жаткан ырларым дагы өзүмдүн ырларым, сөзү оон өзүмө таандык. Алдыда буюрса дагы жаңы ырлар жазып жатам. Арасынан жакшыларын тандап, элге жагымдуу чыгармаларды, ырларды тартуулаган турабыз. Боздоп бир калыбат экен, болбосо баккана тең. Бой жетип калыбат экен, дабап эстеп турса атене. Чыгармачылыкта көп эле буюрса ырчылар менен да жакшы болуп калдым, тааныш болуп калдым. Баягы жөнөкөйлүк, адамгерчилик бул жакшы нерсе экен. Канчалык жөнөкөй, канчалык адамгерчиликтүү болсоң, алдыдагы койгон максаттарыңа тез жетет экенсиң. Ырчы Самат Уланбековдун дагы бир өзгөчө таланты менен сиздерди тааныштырып өтөбүз. Ал кандай талант десеңиз, ырчы мырза чыгармачылыктан сырткары сулуулук салондордун биринде чач тарач болуп эмгектенет. Бир эле ырчылык эмес, чач тарачта болуп иштейм күндүзү. Бул деген кошумча жумуш десем болот. Кечинде болсо ушундай студияларда ырдайбыз, ыр жаздырабыз. Эмнеге ырчылыкты тандап алдың дегендер деле болуп калат да. Бирок жигитке 70 өнөр аздык кылат дегендей эле мен колумдан келген нерсени эмнеге жасабашым керек. Жасай берем, кыла берем, жумуштарым алдыга жылы берсин деп аракет кылып аткан убагым.